Акыл тозбогонтон билим түгөнбөгөн кенч демекчи урматтуу көрүүчүлөр, сиздердин назарыңыздарда кайрадан жаш таймаш интеллектуалдык оюнун старт алып турган чагы бүгүн бизде жарым финал. Демек бизде буга чейин мыкты упай топтоп келген командалар ат салышат. Бүгүн бизде билим командасы жана ошондой эле жаш канат командасы студияда. Саламатсыздарбы? Билим гана адамды бийик жана эркин кылат. Топ башчысы Сауганов Таватилов. Топ мүчөсү Талыбаева Бегимай. Топ мүчөсү Алимжанова Кундуз. Топ мүчөсү Эгембердиев Байыл. Сонун жаш канат командасы менен таанышсак. Кыргыз салтын унутпай, беттешүүнү салам менен баштайбыз. Илимге, билимге умтулган жаш канат атыбызды даңктайбыз. Топ башчысы Муратов Байыл. Топ башчысы Абдрахманова Гүлсен. Топ мүчөсү Насипов Адлет. Топ мүчөсү Авазбекова Медина. Керемет урматтуу командалар, биздин буга чейинки оюндун шарттары барыңыздарга түшүнүктүү. Бүгүн бизде жарым финал, биз шарттарын бир аз гана өзгөрткөнбүз, бирок негизги оюндун суроолору дал ошол боюнча. Бизде биринчи тур жалпы аралаш суроолордон турат. Бул жерде логикалык жана ошондой эле интеллектуалдык суроолор болот. Суроолорго жооп берүү үчүн сиздерде 1 мүнөт убакыт жана ошондой эле жооп баракчага командаңыздардын аттарын жазып, жоопторду жазып биздин эсепчиге тапшырасыздар. Түшүнүктүүбү? Анда эмесе биз биринчи турду баштадык. Биринчи суроо. Кыргыздын улуттук акчасынын бетинен кимдин кол тамгасын кезиктирүүгө болот? Убакыт кетти. Кыргыздын улуттук акчасынын, улуттук банкнотабыздын, акча бирдигинин бетинен кимдин кол тамгасын кезиктирүүгө болот? Жооп жазабыз. Кыргыздын улуттук акча бирдигинин бетинен кимдин кол тамгасын кезиктирүүгө болот? Кимдин кол тамгасы болушу мүмкүн? Кыргыздын улуттук акчасынын бетинен кимдин кол тамгасын кезиктирүүгө болот? Жооп баракчасын бүткөн болсоңуздар биздин эсепчиге алып барып тапшырабыз. Убакыт аяктады командалар, тапшырабыз. Азаматсыздар, келиңиздер, биринчи болуп тапшырган билим командасынан сурап көрөлүчү, эмне деп жооп бердиңиздер? Биздин жооп бул төрага, то есть улуттук банк деп жооп. Улуттук банктын төрагасы, Жаш канат командасы? Биз болсо ким ойлоп тапса, ошол подпись койду деп ойлоп жазып койдук. Ошол адам кол коет деп ойлойсуздар, Келиңиздер, анда туура жоопту көрсөк, туура жооп албетте бул улуттук банктын төрагасы болчу, азаматсыздар. Демек бизде экинчи суроо. Ал дүйнө жүзүнө таанымал француз модели болчу. 20-кылымда ал Европа модасына абдан чоң таасир тийгизген. Айымдарга кыска чач коюуну дагы ушул адам үйрөткөн деп жүрүшөт. Анын аты ким? Убакыт кетти. Бул ким болушу мүмкүн? Дүйнө жүзүнө таанымал француз модели 20-кылымда ал Европа модасына абдан чоң таасир тийгизген. Айымдарга кыска чач коюуну дагы ушул адам үйрөткөн деп жүрүшөт. Ал ким болушу мүмкүн? Азаматсыздар, жаш канат командасы жооп баракчасын тапшырды. Билим командасы. Дүйнө жүзүнө таанымал француз модели, Келиңиздер, бул ирет жаш канат командасынан сурап көрөлү. Коко Шанель. Коко Шанель деп жооп бердиңиздер. Билим командасы. Клара Сеткин. Клара Сеткин. Анда туура жоопту көрөбүз. Бул албетте Коко Шанель болчу. Азаматсыздар. Демек, үчүнчү суроо. Капкандагы бекер сыр кайсыл чычканга буйрат? Бул логикалык суроо, убакыт кетти. Капкандагы бекер сыр, капканда турган сыр кайсыл чычканга буйрат? Убакыт кетти. Логикалык суроого жооп жазабыз. Капкандагы бекер сыр кайсыл чычканга буйрат? Кайсыл чычканга буйрушу мүмкүн? Логикалык суроо албетте. Азаматсыздар, билим командасы.
жооп ырыкчасын тапшырды. Эки команда тең бизде убакыттан мурда жооп ырыкчаларын тапшырды. Келиңиздер билим командасынан сурап көрөлү. Биз Том и Джерридеги жериге буйрут деп ойлойбуз. Жериге буйрут деп ойлойсуздар э? Демек, Том и Джерри мультфильминдеги Жаш канат командасы Биз экинчи чычканга деп ойлодук. экинчи чычканга, экинчи келген чычканга э? Туура жоопту көрөлүчү анда. Экинчи келген чычканга болчу, себеби ал биринчи чычкан капканга түшүп калат э? Азаматсыздар, бизде 4-чү суроо. Италиянын желеги кызыл, ак жана жашыл түстө. Италиялыктарга бул түстөрдү тандоодо кайсыл кесилген жемиш жардам берген болушу мүмкүн? Убакыт кетти. Жазабыз. Италиянын желеги кызыл, ак жана жашыл түстө болот. Италиялыктарга бул түстөрдү тандоодо кайсыл кесилген жемиш жардам берген болушу мүмкүн? Албетте логикалык суроо. Жооп жазабыз. Италиянын желеги кызыл, ак жана жашыл түстө. Түстөргө маани беребиз. Италиялыктарга бул түстөрдү тандоодо кайсыл кесилген жемиш жардам берген болушу мүмкүн? Демек, кызыл, ак жана жашыл. Бул кайсыл жемиш болушу мүмкүн? Азаматсыздар, билим командасы, Жаш канат командасы да жоопторду тапшырабыз. Азаматсыздар. Келиңиздер анда эмесе билим командасынан сурап көрөлүчү. Биз дарбыз деп жооп бердик. Дарбыз. Ооба. Дарбыз деп жооп бердиңиздер. Жаш канат. Биз помидор менен огурчу деп. Помидор и бадыраң, э? Помидор, бадыраң деп жооп бердиңиздер. Биз бирок помидорду экиге бөлгөнүбүздө бир гана кызыл түс келип чыгат го. Жашыл түс дагы бар, бирок ал кичинекей өлчөмдө болуп калат. Демек, бизде туура жооп дарбыз болчу. Азаматсыздар. 5-чи суроо. Бардык ар түрдүү жомоктор эмнеси менен окшош? Убакыт кетти. Бардык ар түрдүү жомоктор эмнеси менен окшош болушу мүмкүн? Логикалык суроо. Бардык ар түрдүү жомоктор эмнеси менен окшош болушу мүмкүн? Логикалык суроого логикалык ойлонуп жооп беребиз. Азаматсыздар, Жаш канат командасы, билим. Билим командасынан жоопту күтөбүз. Демек, бардык ар түрдүү жомоктор эмнеси менен окшош болушу мүмкүн? Бардык ар түрдүү жомоктор. Бизде убакыт аягына чыгайын деп калды, шашылабыз. Бардык ар түрдүү жомоктор эмнеси менен окшош болушу мүмкүн? Убакыт аяктады. Билим командасы. Азаматсыздар. Келиңиздер, Жаш канат командасынан жоопту угуп көрөлүчү. Биз башталышы жана аягы деп жазып. Демек, бардык жомоктордо башталышы жана аягы бирдей болот, э? Билим командасы. Биздин жооп бул счастливый конец. Аягы дайыма бактылуу аяктайт деп жооп бердик. Жомоктордо. Жомоктордун, бардык жомоктун аягы жакшылык менен аяктайт. Жакшылык менен аяктайт. Дейсиздер. Бизде туура жооп, албетте баарынын аягы жакшылык менен аяктайт. Себеби биз жаш балдарга жакшылыкты жеңүүнү үйрөтүшүбүз керек, э? Бизде 6-чы суроо. Столду жасалгалоодо вилканы тарелканын кайсыл жагына коюу керек? Убакыт кетти. Менимче бул оңой суроо. Столду жасалгалоодо вилканы тарелканын кайсыл жагына коюу керек? Жооп жазабыз. Демек, стол жасалгалоону билип жүргөн кыздар болсо, менимче оңой эле жооп берет. Азаматсыздар. Жаш канат командасы. Столду жасалгалоодо вилканы тарелканын кайсыл жагына коюу зарыл? Бизде эки команда тең убакыттан мурда жооп ырыкчаларын тапшырды. Демек, туура жоопту биринчилерден болуп тапшырган Жаш канат командасынан сурап көрөлү. Биз сол жагы деп. Сол жагына деп ойлойсуздар? Билим командасы. Биз дагы сол жагы, Сол жагы. анткени оң кол менен бычакты кармап анан. Этикет боюнча ошол. Албетте, азаматсыздар, сол жагына коюу керек. Бизде 7-чи суроо. Башка символдор аны невидимка, көзгө көрүнбөс деп аташат. Эмнени?
убакыт кетти. Бул көбүнчө биз колдонуп жүргөн информатика сабагына тиешелүү десек болот. Башка символдор аны невидимка, көзгө көрүнбөс деп аташат. Эмнени? Жакшылап ойлонуп жооп беребиз. Демек, информатикада бул башка символдор аны невидимка деп атаган кайсыл нерсе болушу мүмкүн? Азаматсыздар, эки команда тең бизде убакыттан мурда жооп баракчаларын тапшырды. Биз кайрадан Жаш канат командасынан сурап көрөлү. Биз пробел деп жооп. Пробел. Билим Бизде командасы. Биздин жооп да ушундай. Клавиатурадагы пробел. Туура жооп, албетте пробел бул боштук болчу. Азаматсыздар, бизде 8-чи суроо. Захреддин Бабур деген тарыхый инсан ким болгон? Убакыт кетти. Захреддин Бабур жөнүндө уккандар барбы? Албетте, уккандар болсо билет. Захреддин Бабур деген тарыхый инсан ким болгон? Бул интеллектуалдык суроо. Захреддин Бабур ким болушу мүмкүн? Азаматсыздар. Бизде эки команда тең убакыттан мурда жооп баракчаларын тапшырды. Захреддин Бабур деген тарыхый инсан ким болгон деген суроого жоопту бул ирет билим командасынан сурап көрөлү. Биз Захреддин Бабурду тарыхый инсанды хан деп жооп бердик. Себеби бул Индияга барып, ал жерден империя түзгөн. Жаш канат командасы. Салкар инсан акын деп жооп берди. Акын деп жооп бердиңиздер. Туура жооп бизде улуу Могол империясынын негиздөөчүсү хан болгон десек болот. Билим командасы. Азаматсыздар, демек бизде биринчи турдун 9-чу суроосуна келдик. Табыптар аны кандай ичүү керектигин жазышкан? Бул керемет ичимдикти тынчтыкта ич. Ошондо гана сен өзүңө зыян берүүчү көйгөйлөрдү жеңе ала тургандай күчкө ээ болосуң. Бул кандай ичимдик болушу мүмкүн? Убакыт кетти. Табыптар аны кандай ичүү керектигин жазышкан? Бул керемет ичимдикти тынчтыкта ич. Ошондо гана сен өзүңө зыян берүүчү көйгөйлөрдү жеңе ала тургандай күчкө ээ болосуң. Демек, бул табыптар айтып жатканына караганда азыркы заманбап ичимдиктер эмес, жакшылап ойлонобуз. Табыптар аны кандай ичүү керектигин жазышкан? Бул керемет ичимдикти тынчтыкта ич. Ошондо гана сен өзүңө зыян берүүчү көйгөйлөрдү жеңе ала тургандай күчкө ээ болосуң. Бул кандай ичимдик болушу мүмкүн? Бүгүнкү күндө албетте муну баарыбыз ичебиз. Албетте логикалык суроо, бул нерсени баарыбыз билебиз бүгүнкү күндө. Бул керемет ичимдикти тынчтыкта ич. Ошондо гана сен өзүңө зыян берүүчү көйгөйлөрдү жеңе ала тургандай күчкө ээ болосуң. Жаш канат командасы жооп баракчасын тапшырды, билим командасы. Азаматсыздар, бизде эки команда тең жооп баракчаларын тапшырды. Келиңиздер. Анда эмесе 9-чу суроонун жообун Жаш канат командасынан угуп көрөлүчү. Эмне деп жооп жаздыңыздар? Чай деп жооп бердик. Чай деп жооп бердиңиздер. Билим командасы? Биз кофе деп жооп бердик. Кофе деп жооп бердиңиздер. Бизде туура жооп албетте бул чай болчу. Чындыгында чай ичкенде биз өзүбүзгө күч топтогондой сезимде болобуз. Демек, бизде биринчи турдун акыркы суроосу. Бул бүтүн дүйнөнү өнөрү жана касиети менен өзүнө карата алган улуу жаратуучу так 56 жашында. Башкача айтканда, өзүнүн туулган күнүндө дүйнө салган. Ал ким эле? Убакыт кетти. Бул бүтүн дүйнөнү өнөрү жана касиети менен өзүнө карата алган улуу жаратуучу. Мен сиздерге жардам катары айтып кетейин. Бул албетте адабият жаатында так 56 жашында, башкача айтканда, өзүнүн туулган күнүндө дүйнө салган. Ал ким болушу мүмкүн? Бизде Жаш канат командасы убакыттан мурда жооп баракчасын тапшырды. Билим командасынан күтөбүз. Бул бүтүн дүйнөнү өнөрү жана касиети менен өзүнө карата алган улуу жаратуучу. Так 56 жашында, башкача айтканда, өзүнүн туулган күнүндө дүйнө салган. Ал ким эле? Демек, командалар, жооп жазабыз. Демек, бүтүн дүйнөнү өнөрү жана касиети менен каратып алган, албетте адабият жаатында бул ким болушу мүмкүн? Дүйнөгө белгилүү, Так 56 жашында, башкача айтканда, өзүнүн туулган күнүндө каза болгон.
Убакыт аяктады. Билим командасы жооп акчасын тапшырабыз. Бул бүтүн дүйнөнү өнөрү жана касиети менен өзүнө каратып алган. Келиңиздер, биз биринчилерден болуп жооп берген Жаш канат командасынан сурап көрөлү. Биз Уильям Шекспир деп жооп бердик. Уильям Шекспир. Билим командасы? Биздики Чарли Чаплин. Чарли Чаплин деп ойлойсуздар. Бизде туура жооп албетте бул Уильям Шекспир болчу. Азаматсыздар. Демек, Шекспир өзүнүн туулган күнүндө 56 жашында дүйнө салган. Демек, биз биринчи турду жыйынтыктайбыз. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ошентип бизде Жаштар маш оюнунун биринчи туру аякталды. Биринчи турдун жыйынтыгын мен айта кетсем, биринчи турдун жыйынтыгы боюнча бизде эки команда тең бирде жалпы 30 упайга ээ болдуңуздар, азаматсыздар. Сиздерде азырынча упай тең, албетте бул упай кийинки турда ким алдыга озот, ким болсо ошол боюнча калат. Биз болсо экинчи турда дагы да болсо салыштырабыз. Экинчи тур бизде кыргыз нукуралуулугу деген категория. Демек, бул турда сиздерге жалаң кыргыз тили же болбосо кыргыз улуттук баалуулуктары боюнча суроолор берилет. Жоопторун сиздер алдыңыздарда турган тамгалардан бул тактайчага жабыштырып жооп жазасыздар. Демек, оюндун шарты мурдакы оюндардай эле түшүнүктүү. Анда баштадыкпы? Бизде биринчи суроо. Бешикти канча адам көтөрүү керек? Убакыт кетти. Жоопту жабыштырабыз, Бешикти канча адам көтөрүү керек? Сиздерге дагы да болсо 1 мүнөт убакыт. Жооп жазып бүткөн болсоңуздар, камерага көрсөтө берсеңиздер болот убакыттан мурда. Бешикти канча адам көтөрүү керек? Жаш канат командасы, эки команда тең бизде аяктады. Демек, Жаш канат командасы эмне деп жооп бердиңиздер? Биз бирөө деп жооп бердик. Бирөө. Билим командасы? Бир адам. Бирөө. Эмне үчүн бирөө жооп бериңиздерчи? Айым эле бир адам көтөрүшүн көрүп жүрөбүз. Көтөрүшүн көрүп жүрөсүздөр, Жаш канат командасы эмне үчүн бир адам болушу мүмкүн? Бизде деле ушундай болуп калды. Анда келиңиздер, туура жоопту көрөлү. Азаматсыздар, негизи бир гана адам көтөрөт. Себеби эки адам көтөрсө табытты көтөргөн сыяктуу көрүнүш болгон үчүн бешикти ар дайым бир гана адам көтөрөт. Бизде экинчи суроо. Кыргыз элинин турмуш тиричилигиндеги адеп ахлак эрежелери эмне деп аталат? Убакыт кетти. Демек, муну баарыбыз билишибиз керек. Кыргыз элинин турмуш тиричилигиндеги адеп ахлак эрежелери эмне деп аталат? Убакыт кетти. Кыргыз элинин турмуш тиричилигиндеги адеп ахлак эрежелери эмне деп аталат? Жоон албетте буга чейин угуп эле жүрөсүздөр. Турмуш тиричиликте биз колдонгон, биз аткарган нерселер, адеп ахлактарыбыз эмне деп аталышы мүмкүн? Кыргыз элинин турмуш тиричилигиндеги адеп ахлак эрежелери. Буга чейинки жазган жообуңуздан тамгаларды алып жаза берсеңиздер болот. Бизде убакыт аяктайын деп калды, шашылабыз. Демек, эки команда тең бизде аяктады. Келиңиздер, билим командасы эмне деп жооп жаздыңыздар? Биз тарбия деп жооп бердик. Тарбия деп жооп бердиңиздер. Демек, Жаш канат командасы дагы тарбия деп жооп бердиңиздер, Туура жоопту көрөлүчү. Бул кыргыз элинин турмуш тиричилигиндеги адеп ахлак эрежелери каада салт деп аталат болчу. Эч нерсе эмес, бизде дагы да алдыда суроолор бар. 3-чү суроого өтөбүз. 3-чү суроо. Кыргыз көркөм сөз өнөрүнүн алгачкы үлгүлөрү кандай формада жаралган? Убакыт кетти. Кыргыз көркөм сөз өнөрүнүн алгачкы үлгүлөрү кандай формада жаралган? Жооп жазабыз. Кыргыз көркөм сөз өнөрүнүн алгачкы үлгүлөрү кандай формада жаралган? Демек, биздин алгачкы биз билип жүргөн чыгармалар деп койсок болот. Бизге чейин жетип келген ата бабабыздын сөздөрү кыргыз көркөм сөз өнөрүнүн алгачкы үлгүлөрү кандай формада жаралган болушу мүмкүн? Сөз өнөрү дегенге маани беребиз.
кыргыз көркөм сөз өнөрүнүн алгачкы үлгүлөрү кандай формада жаралган? Кандай формада болушу мүмкүн? Жаш канат командасы жооп жазып бүттү. Билим командасы дагы жооп жазып бүттү. Келиңиздер. Көрсөтөбүз. Билим командасы Оз2 деп жооп бердиңиздер, э? Оз2 ыр. Оз2 ыр. Жаш канат? Ыр саптары деп жооп бердиңиздер. Туура жоопту көрөлүчү анда. Бул Оз2 болчу, азаматсыздар. Демек ыр саптар ар кандай болушу мүмкүн, жазуу түрүндө болушу мүмкүн. Көркөм төкмөчүлүктө болушу мүмкүн, бирок Оз2 түрдө бизге чейин жетип келген. 4-чү суроо. Мойнуна асып, жөө көтөрүп урууга же аттын үстүндө жүрүп урууга ыңгайлашкан куру бар урма аспап. Бул кандай аспап? Кыргыздын дилерки аспаптарынан убакыт кетти. Мойнуна асып алып, жөө көтөрүп урса дагы болот, же аттын үстүндө жүрүп дагы урууга ыңгайлашкан куру бар урма аспап. Бул кыргызда кандай аталган? Убакыт кетти. Куру дегенде биздин белибизге байлап алса болчу да, Мойнуна асып, жөө көтөрүп алууга дагы болот, же болбосо аттын үстүндө жүрүп урууга дагы ыңгайлашкан куру бар урма аспап, музыкалык аспап. Бул эмне болушу мүмкүн? Жооп жазабыз. Албетте бул аспапты азыркы учурда биз барабан деп билебиз, бирок мурда кыргызда бул аспап кандай аталган болушу мүмкүн? Мойнуна асып, же жөө көтөрүп урууга дагы, аттын үстүндө жүрүп урууга дагы ыңгайлашкан. Бул эмне болушу мүмкүн? Бизде убакыт аяктады. Командалар жооп жазып бүткөн болсоңуздар көрсөтөбүз. Билим командасы бүттү. Жаш канат? Болдуңуздарбы? Көрсөтөбүз, Жаш канат командасы эмне деп жооп бердиңиздер? Добул бас деп жооп бердиңиздер. Билим? Добул бас. Добул бас деп жооп бердиңиздер. Анда жоопту көрөлүчү. Бизде туура жооп нагара болчу. Себеби добул басты биз ордунан жылдыра албайбыз, ал жерге гана коюлуп чертилет. 5-чи суроо. Бул нерсе кийизден жалаңкат жасалып, аттын терин сиңирип, жоор болуудан сактайт жана тердиктен таза турушуна шарт түзөт. Ал кайсы ат жабдыгы? Убакыт кетти. Бул нерсе кийизден жалаңкат жасалып, аттын тер деген учурда терин сиңирип, жоор болуудан сактайт жана тердиктен таза турушуна шарт түзөт. Ал кайсыл ат жабдыгы? Жооп жазабыз. Албетте убакыттан мурда жооп жазууга шашылабыз, урматтуу командалар, себеби убакыттан кеч калсаңыздар жооп кабыл алынбайт. Бул нерсе кийизден жалаңкат жасалып, аттын терин сиңирип, жоор болуудан сактайт жана тердиктен таза турушуна шарт түзөт. Ал кайсыл ат жабдыгы? Демек, ат жабдыктарын буга чейин албетте мектепте окуганбыз. Бизде билим командасы жазып бүттү. Жаш канат. Албетте жооп жок болсо, жооп жок деп айтып койсоңуздар дагы болот. Убакыт аяктады. Көрсөтөбүз. Келиңиздер. Жаш канат командасы эмне деп жаздыңыздар? Тери деп жаздыңыздар. Билим? Жабуу деп жаздыңыздар. Келиңиздер, туура жоопту көрөлүчү. Бизде туура жооп бул ичмек деп аталган буюм болчу. Анда 6-чы суроого өтөбүз. Эчкинин же кийиктин туюк сыйрылып алынган чылгый терисинен жасалып, кымыз, айран, сүзмө куюучу же ун талкан таруу салынуучу идиш бул эмне деп аталат? Менимче барыңыздар билесиздер. Эчкинин же кийиктин туюк сыйрылып алынган чылгый терисинен жасалып, кымыз, айран, сүзмө куюучу же ун талкан таруу салынуучу идиш кыргыздын байыркы буюм тайымдарынан эмне деп аталат? Бизде билим командасы аяктады. Эки команда тең бүткөн болсоңуздар, жоопту көрсөтсөңүздөр болот. Билим командасынан сурайлычы. Эмне деп жаздыңыздар? Чанач деп жооп бердик. Чанач деп жооп бердиңиздер. Жаш канат? Көкөр деп жооп бердиңиздер.
Демек туура жооп бизде чанач болчу, азаматсыздар. Көкөр бул кичинекей буюм болот, аны колдо көтөрүп жүрүшөт. Демек бизде 7-чи суроо. Алгыр куштардын көзүн жаап, коюучу тоголок тарткан булгары бөрк эмне деп аталат? Алгыр куштардын көзүн жаап коюучу тоголок тарткан булгары бөрк эмне деп аталат? Муну албетте биз мына ушул бүркүттөрдүн өзгөчө көзүнө жаап койгондон билип көрүп жүрөбүз. Бул кандай буюм болушу мүмкүн? Барыңыздар көрүп эле жүрсөңүздөр керек албетте. Алгыр куштардын көзүн жаап коюучу тоголок тарткан булгары бөрк эмне деп аталат? Шашылабыз командалар. Демек бизде билим командасы жооп жазып бүттү. Жаш канат командасы? Жок. Жаш канат командасына жооп жок. Келиңиздер анда билим командасынан сурап көрөлүчү. Бул биздин оюбузча баягы немелерге, бүркүттөргө кийип койгон калпагы. Калпак деп ойлойсуздар. Демек бүркүттөргө ошол кийгизүүчү буюмду калпак деп аташабы? Бүркүттүн калпагы. Шокшогой дейли, ушул ши кеткенби бир да калышар. Жаш канат командасында жооп жок. Анда бизде туура жооп бул томого деп аталган буюм болчу. Демек бизде 8-чи суроо. Манастын тулпары Аккула, Алмамбеттин аты болсо Сарала, анда Курманбектин атынын аталышы кандай эле? Убакыт кетти. Манастын тулпарынын аты Аккула, Алмамбеттин аты болсо Сарала, анда Курманбектин атынын аталышы кандай? Жооп жазабыз командалар. Алмамбеттин аты Сарала болсо, анда Курманбектин атынын аталышы кандай болушу мүмкүн? Азаматсыздар, билим командасы, жаш канат командасы дагы жооп жазып бүттү. Жаш канат командасынан сурасак? Тайтору деп жооп бердиңиздер. Биз тел тору деп жооп бердик. Тел тору деп жооп бердиңиздер. Туура жооп бизде тел тору болчу, азаматсыздар. Демек бизде экинчи турдун 9-чу суроосу. Эртең тилим жоголору чын болсо, анда бүгүн жан коюуга даярмын деп ыр жазган абар акын ким? Убакыт кетти. Эртең тилим жоголору чын болсо, анда бүгүн жан коюуга даярмын. Менимче бул фразаны барыңыздар эле уксаңыздар керек албетте. Бул ырды жазган кайсыл акын болушу мүмкүн? Эртең тилим жоголору чын болсо, анда бүгүн жан кыюуга даярмын. Албетте кыргызга белгилүү акын. Эртең тилим жоголору чын болсо, анда бүгүн жан кыюуга даярмын. Эртең тилим жоголору чын болсо, анда бүгүн жан коюуга даярмын. Шашылабыз командалар. Убакыт аяктады. Келиңиздер, бүткөн болсоңуздар көрсөтөбүз. Билим командасы эмне деп жооп бердиңиздер? Биз Жусуп Баласагын деп жооп бердик. Жусуп Баласагын деп жооп бердиңиздер. Жаш канат? Алкул Осмонов деп жооп бердиңиздер. Бизде туура жооп албетте бул Расул Гамзатов болчу. Командалар, келиңиздер, экинчи турдун акыркы суроосуна жакшылап көңүл бурабыз. Жез таңдай деген салыштыруу кимдерге карата айтылган? Убакыт кетти. Жез таңдай деген салыштыруу кимдерге карата айтылган болушу мүмкүн? Так жоопту жазабыз албетте. Жез таңдай деген салыштыруу кимдерге карата айтылган? Ойлонуп, жооп жазууга шашылабыз. Жез таңдай деген салыштыруу кимдерге карата айтылган болушу мүмкүн? Демек командалар шашылабыз. Бүткөн болсоңуздар, бизде билим командасы аяктады. Убакыт бар, жаш канат командасы шашылабыз. Бул кимдерге карата айтылган болушу мүмкүн?
Болдуңуздар, келиңиздер Жаш Канат командасынан сурап көрөлү. Аксакал. Аксакалдарга карата айтылган, Билим командасы Биздин жок, акындарга карата айтылган деп ойлоп жатабыз. акындарга карата айтылган деп. Демек, бизде туура жооп албетте чечен акындарга карата айтылган. Мисалы, жестеңдей акын жеңи жок, айтышарга теңи жок деген сөздү баарыбыз угуп эле жүрөбүз. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу командалар, ошентип бизде экинчи турдагы аяктады. Эсеп чыгарууга кезек беребиз. Ошентип бизде экинчи турдагы өз соңуна келип жетти. Экинчи турдун жыйынтыгын мен айта кетсем, экинчи турдун жыйынтыгы боюнча жалпы бир суроого туура жооп берип, Жаш Канат командасы 5 упайга болдуңуздар. Сиздерде жалпы биринчи экинчи турду кошкондо 35 упай азаматсыздар. Экинчи турда жалпы 5 суроого туура жооп берип, Билим командасы 25 упайга болдуңуздар. Сиздерге биринчи турду кошкондо экинчи тур менен сиздерде жалпы 55 упай азаматсыздар. Демек, урматтуу көрүүчүлөр, бизде оюндун шарты боюнча 3-чү тур бул категориялар туру. Бул турда биринчи, экинчи турда кайсыл команда көп упай топтогон болсо, мына ошол команда тандоо укугуна ээ болот. Демек, бизде бүгүн тандоо укугу Билим командасында. Билим командасы кайсыл категорияны тандайсыздар? Биз манас таануу категориясында. Манас таануу категориясын. Демек, манас таануу категориясында сиздер мен берген суроолорго бат-баттан 1 мүнөт ичинде тез-тез жооп берүүгө даярсыздар. Демек, баштадык. Манастын чоң атасы ким болгон? Карахан. Манастын бала кездеги койчу койгон лакабаты ким эле? Чоңженди. Азаматсыз. Канкейдин өз ысымы ким болгон? Саниралбиго. Азаматсыз. Эпостогу караңгы жерден көз тапкан, капилеттен сөз тапкан каарман ким? Бакай. Бакай. Азаматсыз. Манастын небереси ким? Сейтек. Азаматсыз. 7 жашка чыкканча Манас кимдин колунда тарбияланат? Койчуманын колунда. Ошо койчумандын аты ким? Кинки. Ошпур болчу. Кайсы батыр кыз Манасты жеңе алган? Кысайкал. Азаматсыз. Манас эпосун биринчи болуп кагаз бетине түшүргөн окумуштуу ким? Чохонгалиханов. Азаматсыз. Манас эпосун изилдөөгө арналган илим эмне деп аталат? Манас таануу. Манастын аталаш канча бир тууганы болгон? 12. 7 бир тууганы болгон. Манастын кыяматтык аялы деп кимди аташчу? Канакей. Кыз Сайкал болчу. Азаматсыздар, бизде убакыт аяктады. Демек, урматтуу көрүүчүлөр, экинчи категория тандоо укугу бизде Жаш Канат командасында. Жаш Канат командасы кайсыл категорияны тандайсыздар? Кыргыз тил категориясы. Кыргыз тили категориясы. Кыргыз тилинде диалектилер кандай болуп бөлүнөт? Түндүк, түштүк. Альфа, бета деген белгилерден тилдеги кайсыл термин келип чыккан? Алфавит. Кыргыз тилинин орфографиясы кандай принциптерге таянат? Туура сөз. Фонетикалык жана морфологиялык. Сөздүн уңгууга уланган бөлүгү кайсылар? Мүчө. Жөнөкөй зат атоочтор жасалышына карай канчага бөлүнөт? 2. Азаматсыз. Келер чак маанисине карай канчага ажырайт? 3. 2. Сөз менен сөздү, сүйлөм менен сүйлөмдү эмне байланыштырат? Синтаксис. Байламталар. Арыз, акт жана отчет кептин кайсыл стилине кирет? Расмий стил. Иш кагаздар стили. Эки же андан көп сөздөн туруп бир эле маани билдирген сөздөр эмне деп аталат? Кош. Татаал сөздөр. Сүйлөмдүн канча айкындооч мүчөсү бар? 3. Азаматсыз. 23 сентябрь менен кыргыз тилинин кандай байланышы бар? Кыргыз тили майрамы. Азаматсыз. Кыргыз алфавитинде орус алфавитине караганда канча тамга ашыкча? 3. Азаматсыз. Эки же андан көп адамдын сүйлөшүүсү бул? Телу. Азаматсыз. Бизде убакыт аяктады. Демек, бизде кайрадан категория тандоо укугу Билим командасында. Билим командасы кайсыл категорияны тандайсыздар? Биз макал лакаптар категориясында. Макал лакаптар категориясы. Демек, макал лакаптар категориясында мен макалдын жарымын айтам, жарымын улап кетесиздер, Анда баштадык. Ага тууган кимде жок, сыйлашпаса? Азаматсыз. Алайын деп жутунба, ач көздүктүн белгиси, жулайын деп умтулба? Кинки. Журт бузардын белгиси. Агын чогулуп сел болот, адам чогулуп? Эл болот. Азаматсыз. Адал эмгек абийер таптырат, арам эмгек? Назар таптырат. Азабын тарттырат. Адам ачтан өлбөйт, эмнеден өлөт? Намыс. Ардан өлөт. Дарак көркү жалбырак, адам көркү? Кинки. Шүпүрөк. Адам кулагынан жаңылат, тулпар?
Туягынан жалгыз. Азаматсыз. Адамды көзүнөн түшүнбөй, эмнесинен Көзүнөн түшүнбөй? түшүнбөй. Азаматсыз. Ат башына күн түшсө, ооздугу менен суу ичет, эр башына күн түшсө, азаматсыз. Ашуусу болбой, то болбойт, аркары болбой, жо болбойт. зоо болбойт. Ашына жараша табагы, ишине жараша Ишине жар. тамагы. Бардык жигит кыз тандайт, бактылуу жигит уус тандайт. Баатыр жол баштайт, чечен Сөз баштайт. азаматсыз. Байлык эмне дегизбейт, жоктук Эмне жегизбейт. азаматсыз. Убакыт аяктады. Азаматсыздар. Демек бизде акыркы тур албетте чыгарма каармандары категориясы калды. Демек бул чыгарма каармандары категориясында Жаш канат командасы мен каармандарды, чыгармадагы каармандарды сурайм. Сиздер аттарын же болбосо кайсыл чыгармада бул кайсыл адамды мен сурап жатам. Ошону айтып бересиздер, э? Эрте келген турналар повестиндеги 5 баланын кол башчысы ким? Султан Мурат. Деңиз бойлой жорткон Ала дөбөт повестинде үйрөнчүк баланын аты ким эле? Кериск. Жамиля повестинде Жамиляны ким ала качып кеткен? Садык. Бучук мурун 3 жашар кыз, бир күндө 100 жазылып 100 басар кыз. Алкул Осмонов бул чыгармада ким жөнүндө айтып жатат? Бүкөнтай. Махабат дастан чыгармасындагы эки ашыктын ысымын атаңыз? Кинки. Раймалы менен Бегимай. Үркүндө Кытай жергесине качууга мажбур болгон кыргыз элинин тагдыры кайсы кыз аркылуу чагылдырылат? Кинки. Ажар. Мезгил учат повестиндеги башкы каарман Жапардын прототиби ким? Прототиби бул? Гапар Айтиев. Жолборс терисин жаманган Баатыр чыгармасында Индиянын негизги падышасынын кызынын аты? Бул Нестан Дарежан. Биз баарыбыз билгени бул чыгармада бугунун мүйүзүн балта менен ким чапкан? Бул Ороскол болчу. Бизде убакыт аяктады. Демек 3-чү турдун жыйынтыгын чыгарып алуу үчүн эсепке кезек беребиз. Демек, урматтуу көрүүчүлөр, бизде 3-чү турда аяктады. 3-чү турдун жыйынтыгын мен айта кетсем, 3-чү турда суроолорго мыкты жооп берип, Жаш канат командасы жалпы 25 упайга ээ болдуңуздар, азаматсыздар. Ал эми Билим командасы 3-чү турда дагы да болсо мыкты жооп берип, жалпы 65 упайга ээ болдуңуздар десек болот, азаматсыздар. Демек, биз 1-чи, 2-чи жана 3-чү турдун жыйынтыгын айта кетсем, жалпы оюн башталгандан тартып, Жаш канат командасы 60 упай, азаматсыздар. Ал эми оюн башталгандан тартып 1-чи, 2-чи, 3-чү турдун жыйынтыгы боюнча Билим командасы 120 упайга ээ болдуңуздар, азаматсыздар. Бизде болсо кезек албетте оюндун акыркы мүнөттөрү жана ошондой эле капитандар таймашына кезек беребиз. Капитандарды ортого чакырабыз. Урматтуу капитандар, алдыңыздарда Жеңго мунарасы турат. Биз 4-чү турда капитандар таймашында сиздерге атайын ушуну даярдадык. Демек, сиздер алдыңыздарда турган бул шариктерди таштайсыздар. Бул жерде кайсыл цифра чыккан болсо, бул жерден ошол цифраны тандап аласыздар дагы. Мен ошол номердеги суроону берем. Суроого кайсыл команда туура жооп берсе 5 упайдан. Эгерде кайсыл команда бул Жеңго мунарасын жыгытып жибере турган болсо, каршылаш командага 20 упай берилет. Түшүнүктүү, э? Мен суроолорду кезек-кезеги менен бир капитанга, кийинкисин экинчи капитанга берип кете берем. Кимдин цифрасы чоң болсо, ошол капитан команда биринчи алат. Демек, сизде 35, сизде болсо 56. Демек, 35ти алыңыз. Жыгытпай алууга аракет кылабыз, э? «35-ти чыгарып алды. Сизге биринчи суроо. География илим катары кайсыл өлкөдө пайда болгон? География алгач, илим катары кайсыл өлкөдө пайда болгон? Греция. Греция. Азаматсыз. Экинчи. Бизде сиз аласыз. Демек, 94. 62. 13-чү тактайчаны суруп аласыз. Азыркы учурда бизде Жаш канат командасы 5 упайга ээ болду десек болот, туура жооп берип. Азаматсыз. Сизге экинчи суроо. Жердин кичирейтилген моделин эмне деп айтабыз? Картоп. Азаматсыз.
Демек, кайрадан Жаш канат командасы таштайбыз. Кырк үчүнчү тактайчаны чыгарып алабыз. Азамат, сизге суроо, дүйнөдө канча континент бар? 7. 6. Азаматсыз. Кайрадан билим командасы. 13. 13 түштү башынан. 22-нчи тактайчаны чыгарып алабыз. Сизге 22-нчи суроо, жер суу аттарын кайсыл илим изилдейт? Жер суу аттарын. Жооп барбы? Топонимика. Азаматсыз. Жаш канат командасы. Сизде 21. 21-нчи тактайчаны чыгарып алабыз. Аракет кылабыз. Этият кылабыз. Аракет кылабыз. Аз калды, тартабыз. Азаматсыз. Сизге кийинки суроо. Экватор сызыгы жерди канчага бөлүп турат? 2. Азаматсыз. Кайрадан билим командасында. Демек, 14-чү тактайчаны чыгарып алабыз. Жок, оңдобойбуз. Азаматсыз. Сизге суроо, эң көп жаңгак багын Кыргызстандын кайсыл токойунан кезиктирүүгө болот? Азаматсыз. Кийинки Жаш канат. 33. Отуз үчтү чыгарып алабыз. Ордузда туруп чыгарабыз, Аз калды. Чыгытпаганга аракет кылабыз. Башка тактайчаларды оңдобойбуз, тийишпейбиз. Азаматсыз. Демек, тактайчаны алабыз, кой беребиз.
Сизге суроо. Кыргызстан канча мамлекет менен чектешет? 4. Азаматсыз. Кайрадан билим командасы. Сизде 33. 33 чыкты. 15. 15-чи тактайчаны чыгарып алабыз. Демек, оюндун шарты боюнча кайсыл команда жыгытып алган болсо, каршылаш командага 20 упай берилет, Азаматсыз. Сизге суроо. Пирамидалар кайсыл өлкөдө курулган? Египет. Азаматсыз. Кайрадан Жаш канат командасында. Сизде 43. 34. 34. 34-нчи тактайча барбы? Ортубузга келебиз. Азаматсыз. Жаш канат командасы чыгарып алды. Сизге суроо, кайсыл тоолорду дүйнөнүн чатыры деп атап жүрүшөт? Кайсыл тоолорду дүйнөнүн чатыры? Жомолонгума. Жок. Гималай. Туура жооп Памир тоолору болчу. Кайрадан бизде билим командасында. 44, 44-нчи тактайчаны чыгарабыз. Тактайчаны чыгарып алды. Азаматсыз. Сизге суроо, дүйнөдөгү эң чоң шаркыратма кайсыл? Ниагара болчу. Жооп туура эмес. Кийинки Жаш канат командасына өтөбүз. Капитанга. Сизде 66 башына. Элүү беш. 55-нчи тактайча жога. Таштайбыз. 16. Башынан баштап көрүңүз. 72. 26-нчы тактайды чыгарабыз, 26-нчы тактайды чыгарып көрөбүз. Азаматсыз. Сизге суроо, кайсы материк эч бир өлкөгө таандык эмес? Кайсыл материк эч бир өлкөгө таандык эмес? 6 материк деп айттыңыз, ошолордун кайсынысы эч бир өлкөгө таандык эмес? Бир өлкө эме болобу же кандай? Жок, эч кандай өлкөгө бул материк таандык эмес. Антарктида. Азаматсыз. Кайрадан кезек билим командасында. Отуз алтынчы тактайды чыгарабыз. Отуз алтынчы тактайчаны чыгарабыз. Бир кол менен алганга аракет кылабыз, кана.
Аракет кылабыз. Азаматсыз 36-нчы номерди чыгарыңыз. Сизге кийинки суроо. Кайсы океанда эң көп арал бар? Кайсы океанда эң көп арал болушу мүмкүн? Дүйнөдө негизи 4 океан бар, Эң көп арал кайсы океанда болушу мүмкүн? Тынч океан. Азаматсыз. Кайрадан Жаш канат командасында. Отуз биринчи тактайды чыгарып алабыз. Аны жылдырбайбыз. Азаматсыз. Сизге кийинки суроо. Компас кайсыл мамлекетте ойлонуп табылган? Агач компас кайсыл мамлекетте ойлонуп табылган болушу мүмкүн? Азаматсыз. Кытай. Кийинки кезек 13 чыкты. 36 чыкты, 26. 29. 29 тактайды чыгарып алабыз. Азаматсыз. Сизге кийинки суроо. Эмне себептен Африка эң ысык өлкө деп аталат? Экваторсуз өлкөсү. Жок. Көпчүлүк бөлүгү тропикте жайгашкандыгы үчүн болчу. Кезек кайрадан Жаш канат командасында. 12. Тактайды чыгарып алабыз. Азаматсыз. Сизге суроо. Аянты боюнча эң ири Евразиядагы мамлекет кайсыл? Евразияда. Азаматсыз. Россия. Кайрадан Билим командасында. 53-чү тактайчаны чыгарып алабыз. Болушунча бир колдоп аракет кылабыз, Азаматсыз. Сизге кийинки суроо. Кайсыл мамлекеттин желегинде 51 жылдыз тартылган? АКШ. Азаматсыз. Кайрадан Жаш канат командасында. 94. 24. Жок, 42. 42-нчи тактайчаны чыгарып алабыз. Ордубузга турабыз, ордубузга. Аракет кылабыз. Аз калды. Демек, оюн аяктады. Урматтуу командалар, кезекти эсептейбиз. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ошентип биз Жашта маш интеллектуалдык оюнунун өз соңуна да келип жеттик. Бизде жалпы командалар мыкты оюн көрсөттү десек болот. Ал эми 4-чү турдун жыйынтыгы боюнча жалпы 7 суроого туура жооп берип, Жаш канат командасынын капитаны 7 суроого туура жооп берип 35 упайга ие болдуңуздар. Азаматсыздар.
Ал эми 4-чү турда капитандар таймашында жалпы 5 суроого туура жооп берип, билим командасы 25 упайга ээ болдуңуздар. Азаматсыздар. Демек бизде акыркы мүнөттөр жалпы оюндун жыйынтыгын айта кетсем, жалпы оюндун жыйынтыгы боюнча Жаш канат командасы 95 упай, азаматсыздар. Ал эми билим командасы биз бул жактагы Дженго мунарасын Жаш канат командасы кулатып жибергендигине байланыштуу биздин билим командасына дагы болсо 20 упай кошулду. Жалпы жыйынтык сиздерде 165 упай, азаматсыздар. Демек, урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул жарым финалга мыкты оюн көрсөтүп, өздөрүнүн билимин, тажрыйбасындагы болсо ушул жерде өнүктүрүп келе жаткан Жаш канат командасын биз жарым финалга чыккандыгы менен куттуктайбыз. Ал үчүн биз биздин студияга мына ушул Жаш канат командасын мыкты кылып даярдап келген мугалими Чынара Умурзакова эжекебизди чакырабыз. Келиңиз эжеке. Куттуктайбыз эжеке, жеңишиңиздер кут болсун. Сиздерди жарым финалда дагы көргөнүбүзгө абдан кубанычтабыз. Демек, Чынар эжеге мына ушул окуучуларыңыздын ортосунда туруп, өзүңүздүн сезимдериңизди жана көрүүчүлөргө болгон каалоо тилектериңизди айтып кетсеңиз болот. Бул жерде мен аябай сүйүнүп отурам. Бул жерде эки команда тең өтө мыкты деңгээлде даярданышкан. Ушул жерде предмет боюнча да аябай мыкты жооп берип атышты. Арасында анча толкундоор болуп атты. Ушуну даярдаган эжеке, анан биз ушу жетектеген ушул жерде Ош Билим каналынын эмес Айзерги эжекеге, ана бизди ушу үгүттөп неме деп дайым сөз бөлүшүп аткан биздин директорубуз номер 14 Алтыбаев, Канибек Алтыбаев атындагы орто мектебинин директору Матанова Дилбар Базарбаевага да чоң ыраазычылыгыбызды айтабыз. Ушул жерде сөзүбүздү эки бөлүп ушинтип кечээ күнгү ОРТга катышып бүгүнкү келип отурган окуучуларыма дагы ыраазычылык билдиремен. Рахмат балдар, ушундай ийгиликтерге жетише бергиле. Силерге дагы мына атагындаш команда, силерге дагы чоң ийгиликтер, ушу ийгиликтердин үстүндө жүрө бергиле. Дайым ушу силерге ушу алдыңкы катар жүрүшүңөрдү каалап кетем. Силер дагы Кудай кааласа бирде жеңилет, бирде жеңет. Силерге дагы ушу чоң ийгиликтерди каалайм. Анан ушу сиздерге дагы чоң рахмат ушул жерде отурган. Сиздерге дагы чоң ийгилик, дайыма ишиңиздер алга жүрө берсин. Албетте, биз Жаш канат командасын бул оюн менен гана коштошпостон, биздин сентябрда кайрадан улануучу биздин оюндарга сиздер өзүңүздөрдүн командаңыздарды дагы болсо даярдап келип катышсаңыздар болот дейбиз. Ал эми билим командасынын ушул оюнга мыкты даярдап келип, буга чейинки оюндарда дагы мыкты оюн көрсөткөн билим командасынын атайын даярдап келген эжекеси Динара Мырзаева эжекебизди чакырабыз. Келиңиз эжеке. Окуучуларыңыздын дал ортосуна туруп, сиз дагы өзүңүздүн сезимдериңиз менен бөлүшүп кетиңизчи. Бүгүн саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу бүгүнкү кеченин катышуучулары. Биз абдан кубанычтабыз, себеби балдарыбыз эң оор жүктү мойнунда турса дагы ошол жүктү жеңип дагы бүгүнкү жеңишке дагы ээ болушуңар менен чын дилибизден куттуктайбыз. Жана ушул таймашты уюштурган жалпы Ош Билим телеканалынын жамаатына, мындай келген биздин чырактай балдарыбызга, өздөрүнүн билимин ортого салып, ушу билимин элге тараткан сиздерге чоң ийгиликтер болсун. Балдарыбыз ар дайым ушундай трибунанын үстүндө аттары даалайга, даңкыңар даалайга жеткен улуу инсандар болушуңарга чын жүрөктөн тилектешпиз. Чоң рахмат, эжеке, барыңыздарды куттуктайбыз. Демек, урматтуу көрүүчүлөр, мына ошентип биздин жарым финалдын биринчи оюну жыйынтыкталды. Албетте, бул оюнда жеңишке жеткен билим командасын финалда күтөбүз. Сиз болсо бизден алыстабастан оюнду өткөрүп жибербеңиз.